Кечээ эскертүү берилген. Эмне, тоготпой атасызбы сиз? Жок. Эмне үчүн? Саат 11 болду. Өчүрүп. Шаарга барып көрүңүз, баардыгы өчтү. Кафе, ресторандар, түнкү клубтар, баары өчтү сизден башка. Өчүрүп келатыр. Эмне, сиз эмне, особыйсызбы? Жок. Болду, бир айга иштебейт. Иштебейт. Рас. Укпайсыңарбы ушундай? Замир Шолович, эртең наряд коюп коюңуз. Чечинип алыпсыңар го, совсем эле баня кылып. Канча деген жумуш турат иштей турган. Совсем жабыш керек бул жердичи. Жаап салгыла. Кандай, уулум, жакшысыңарбы? Жакшы. Саламатсыздарбы, кандайсыңар? Кутман кеч. Администратор бар да? Беришти, азыр биз дагы айтып, гостилерге чыгарып, немелерин алып атышат балдар. Саат 10 болду, жапкыла. Азыр мына өзү аттык буларга дагы. Тамагыңыз таттуу болсун. Алейкум салам. Саламатсыздарбы, тамагыңыз таттуу болсун. Дегенде биз дагы күтүп туруп калдык. Анан генератор барлар мындай кылса. Жок, өчүрөсүңөр. Буюрса, ооба, расчет алабыз. Салам алейкум. Дендерге неме 10го расчет алып. Расчет алабыз 9га чейин деп эми. Ооба. Кеше жактарыңар эртең саба жүрсүңөр эми. Анан бул жерде дагы чыгып болот. Ооба, эртең так саар менен өзү. Хотя бы эметпейсиңерби, азайтпайсыңарбы? Азыр биз, атыңыз ким? Барчын. Барчын, азыр балдар 15 мүнөттөн кийин келет. Эгер өчүрбөсөңөр, такыр өчүрүп салабыз светиңерди. Макулбу? Бул эми постоянный основа ушундай болот. Постоянно саат 10до жабыш керек. Макулбу? Давай, жакшы. Булар, а? Я. Март айына чейин эртең мененки саат 7ден, ой, вернее, кечки саат 7ден, жок, 7ге чейин мектептерди өчүрөбүз. Мектептер, бала бакча, алар баары өчөт. 10дон баштап кафе, ресторан, ушундай эме, той, оюн зоок ишканалардын баардыгын саат 10дон баштап өчүрөбүз. Ушу туура түшүнүү менен мамиле кылып, биринчиден, электр энергиясын үнөмдөйбүз, экинчиден, закон о тишине. Өзүңүз жакшы билесиз го, өзүңүз жакшы билесиз. Ошо сүйлөштүк анда, рахмат чоң сизге. Рахмат чоң. Темир Жолович, мен айтып атам, магазиндер иштей берсин деп. Ооба. Продовольственный магазиндер. Элдер кирип соода кылат. Ар кимдики ар кандай да, бирөө кеч келет, бирөө кеч келет. Эми, ооба, эми только кондиционер жакпаш керек, э? Кондиционер жакпаш керек. Освещение болсун, касса аппарат иштесин, холодильник болсун. Эми азыр холодильник кереги жок, буларга кыш болуп калды. Аптекаларды жаппаш керек, э? Аптекаларга тийбей эле коелук. Магазиндер, продовольственный магазиндерге тийбей эле коелук. Анда майда чүйдө карап койгула. Главный моллар жабылыптыр. Чоң жанакындай ночной развлекательный деметсе. Эртең анда да бир сыйра тактап сурап коелу, могу аптека, магазиндер, продовольственный магазиндерди. Мен ойлоп атам, жаппай эле коюш керек. Эл соода кылат да. Бирөө эрте келет, бирөө кеч келет, сөзсүз нан алат, сметана алат, аркы берки алат. Мен ойлоп атам, магазиндер иштеш керек депчи. В основном ошо кафе, ресторан, түнкү оюн, ооба, развлекательный оюн зоок эмелер. Макул, анда иштей берели, э? Макул. Алейкум ассалам. Жакшы. Ай. Так. Шакиров көчөсүндө жайгашкан KFC тамактануучу жай жабылыптыр. Саламатсызбы, кандайсыз экен? Салам алейкум. Сеттерин өчүрөлү. Булар. Я, ооба, сразу. Ким администратор? А эмне үчүн өчүрбөдүңөр саат? Саат 11 болду. Бүгүн заготовка эртеңден. Жок, өчүргүлө. Тамактар. Азыр өчүрбөсөңөр, вообще иштебейсиңер. Өчүргүлө, бат. Кайда тамак? Биякта өчүрөм. По полной что-то, я. Кече келип эскертип кетти. Эскертилген да. Кече өзүм келгем. Ол мен өзүм заказ түшө туруп алдырып кетем. Ооба, алдыргыла. Так, жигиттер, өчүргүлө эменичи, болду, давайте. Мына карачы, мына баары печкалар иштеп атат. Өчүргүлө печканы. Өчүрүп печкалардын баардыгын. Кечээ гана старший. Давайте өчүргүлө. Администратор, эртең совсем өчүрүп салыңыз, түшүндүңүзбү вообще? Азыр эле. Азыр өчүрүңүз дагы. Я суу, свет өчүргүлө вообще, раз не слушается. Кечээ Кечээ айткан өзүм лично келип айттым. Ооба, эскертүү берилген. Сизге кечээ эскертүү берилген болчу. Эмне үчүн, эмне үчүн? Мына сыртына полный өчүрүп. Так, сиз атыңыз ким? Нурулла. Нурулла, мындай кыласыз: азыр сизди так совсем өчүрөбүз, сизди, светти. Болду, иштебейсиз, свет, сууңуз өчөт, түшүндүңүзбү? Кечээ эскертүү берилген, эми тоготпой атасызбы сиз? Жок. Эмне үчүн? Саат 11 болду. Өчүрөп. Шаарга барып көрүңүз, баардыгы өчтү. Кафе, ресторандар, түнкү клубтар, баары өчтү сизден башка. Өчүрүп келатыр. Эмне, сиз эмне, особыйсызбы? Жок. Же акчаңыз көбөйүп калдыбы сизде, тоготпой калдыңызбы? Эми. Так, Жолдубаевич, на месте отключайте свет, суу отключайте, эртеңден баштап иштебейт. Добрый Жолдубаевич, эртең наряд коюп коюңуз, никто не заходит, никто выходит, өчүргүлө. Здрасте. Салам алейкум. Администратор, эмне үчүн саат 11де жаппай атат? Сизби администратор? Алейкум салам. Эмне үчүн жаппай атат? Саат 11 болду го. Иә, саат 11де. Саламатсыздар, тамагыңыз татуу болсун, иә. Мынау Ош шаарынан эмес, сырттан келген коноктор бар экен, алар жеп бүтүп, ушул жерде саат 10да. Так. Ассалому алейкум. Жолдубаевич. Келип кеттим эле. Ооба, келип, качан келип кеттим? Жолдубаевич, эртеңден баштап светтин полный өчүрөсүз. Азыр эле өчүрүп. Совсем отключайте, сөнбөй калмас, суусун өчүргүлө. Болду, бир айга иштебейт, иштебейт. Раз укпайсыңарбы ушундай, Замир Жолдубаевич, эртең наряд коюп коюңуз на замок, все, болду. Ушундай, по хорошему, не понимаете? Саат 10да токтотконбуз. Кай саат 11 болуп атат? Мынакей, мына 11 болуп атат саат, түшүндүңүз да? Все, азыр такыр өчүрүңүз дагы, эртеңден баштап бир айга вообще иштебейт. Кандайсыңар? Ассаламу алейкум. Администратор, тамагыңыз татуу болсун, тамагыңыз татуу болсун. Кандайсыздар? Мынакей. Кечээ келип, комфортларды айтып кеткем. Ооба. Электрический часты өчүрүп. Мына бүт бана там, мына комфортлар иштеп атат, иә, ооба. Мына комфортларда электрический дана. Мына электрик иштеп атпайбы, мына газ иштеп атат. Так, Тилек Жолдубаевич, бүгүн өчүрөсүз полностью, эртең сөнбөй калмачы, суусун өчүрөсүз, бир айга отключаем за неподчинение. Укпаса, эметебиз бир айга. Эртең, Дамирбек Жолдубаевич, наряд коюп коюңуз, наряд коюп коюңуз, ачылбасын. Все, бүттү. Салам алейкум, саламатсыздар, табаңыздар таттуу болсун. Кандайсыздар? Ден соолук жакшыбы? Кандайсыздар? Отура бериңиз, отуруңуздар. Так, Тилек Жолдубаевич, бүгүндөн баштап полный светтин өчүрөсүз, трансформатор токту үзөсүз, линияны. Так, сөнбөй калмачы, сууну үзөсүз. Так, Дамирбек Жолдубаевич, эртең наряд коюп койгула, иштебейт. 10дон кийин болду, а? Жок, эртең такыр иштебейсиз. Укпай атасыңар да, кечээ айтып кеттик силерге, саат 10до жабылыш керек деп. Бизге бүгүн айтты. Бүгүн эмес, кечээ айткан силерге. Кечээ келип эметпеске рейд кылгансыңар, айтып кеткен, түшүндүңүз да? Давайте свет өчүргүлө, эртеңден баштап отключайте свет, суу полностью отключаем, наряд коюп коюңуз, иштебейт. Муну укпаса кандай болбойт, укпаса. Ага, бул жакта бизге. Бэх, муну өчүрүптүр булар. Ар жагындачы? Жыйнап атасыңарбы? Иә. Жабылыптыр. Кандайсыңар, кыздарым? Жакшысыңарбы? Салам алейкум. Кандайсыз? Жакшысыздар? Жакшы, ден соолуктарыңыз? Жакшы, өзүңүз кандай? Салам алейкум. Кандай, жакшысыздарбы? Салам алейкум. Салам алейкум. Кандайсыздар? Администратор. Мен. Сизби? Саат 10до өчүш керек. Саат 1 болду. 11 болду. Өчүрүңүз. Болду, шеф. Эгер өчүрбөсөңүз, анда совсем эметебиз. Давайте өчүргүлө светти, чыгара клиентти чыгаргыла. Өчүргүлө светти. Азыр болду. Ооба. Эсептештирип сразу өчүрөбүз. Ооба. Все, Эсептештирип сразу өчүрөбүз, болду, шеф. Эгер өчүрбөсөңүз, эртеңден баштап такыр жабабыз. Шеф, ондай бизде болбойт го, билесиз. Давайте, жапкыла. Өзүңүз тынч болсоңуз болду, шеф. Болду, шеф. Сразу өчүрөбүз азыр баардыгын. Өчүрүңүз, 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 өчүрүңүз. А, өчүрө берейин. Өчүрүңүз, өчүрүңүз. Шейит деп ушинтип жүрбөйт го. Өчүр, уулум, свет өчүр, свет өчүр, свет тамыз. Болду, болду, өчүр светиңи. Булар бизди караганда. Иә, ага караганда. Бул майнинг центр. Ооба, турсун, балдар, өчүргүлө свет. Булар вообще чечинип алыпсың го сен, уулум, э? Иә, давай, тур, болду, чыккыла эшикке, бүттү. Бул жагындачы? Туугандар, чыккыла, болду, оюн бүттү, чыккыла, болду. Жок, сиздики болсо разницасы жок. Чыгарың клиенттердин баарын, чыгарың клиенттердин баарын, чыгарыңыз. Өчүрүп, пулдарын ала берип болду. Чыккыла. Так, эртеңден баштап, так, Тилек Жолбаевич, Сомбек Алмашевич, полный өчүргүлө, свет, суу полностью отключайте. Так, чыккыла, болду. Чечинип алыпсыңар го совсем эле, байна кылып. Канча деген жумуш турат иштей турган, совсем жабыш керек бул жердичи, жаап салгыла. Ажеке, кандайсыз? Эмне жаппай атасыңар? Ким ээси? Ай ай, так, эмне үчүн жаппай атасыңар? Мына полный иштеп атат мынакей, ооба, мына кыздар иштеп атат. Кандайсыңар, кыздар? Азамат, азамат, кыздар, азамат. Мына полный иштешип атат мынакей, печкалар иштеп атат мынакей. Кандай, жакшыбы, ажеке? Ден соолук жакшыбы? Мынакей печка, конфоркалар баары иштеп атат мынакей. Жыйнап атабыз да. Так, Тилек Жолбаевич, полностью өчүрүңүз, полностью. Сомбек Алматович, полностью свет, суусун өчүрөсүңөр. Все, азыр өчүрөсүңөр бир айга, макулбу? Укпаса, ушундай кылып тарбиялайбыз. Бүгүн кечээ эскертүү берип кеткен, бүгүн эртең менен эскертүү берип, укпай атасызбы, значит, азыр могу рейдтин негизинде аныкталган кафе, ресторандар баарын жаппасак болбойт. Уже эртең мынакей айтып кетти, кайта эле мына иштеп атат деген сөз болот. Бир айга жабабыз, эметип тарбиялап коебуз, анан пожалуйста, иштей беришет. Все, мыйзам баарыбызга бирдей болот. Эмне үчүн алар акчасы көп болсо, мыйзамга баш ийбеш керек? Баардык мыйзам баарыбызга бирдей. Сиз өзү жеке көзүңө карап, мен өзүмдүн көзүмө карап чогуу эртең саат 6да жана семейный жана эмелерге нануштага эртең менен 6да келет, түшкөн баарыбыз. Ооба, эртең уже свет жок. Азыр өчтү албас, Уже өчтү, я точно. Уже полный транспорт алып койдуңуз. Келе бериңиз, сиз да келиңиз, мен да келем эртең менен саат Эртең өзү да келет. 7де булар жанагы иштейт да, нанушта, завтрак, аркы ошого болбош керек. Сууну полностью өчүрүш керек. Эртең кудай кааласа, дагы 22:00дө баштайбыз. Ооба. Анда, урматтуу жетекчилер, бүгүнкү рейд ушу менен аяктады. Рахмат чоң. Рахмат.